Үстүздөгү жылдын 26 январ күнү Жумабек Жороев өз өмүрүн тобок элге салып, Чоңчи каналына чөгүп бара жаткан 2 жаштагы Абдулла Исмаиловду куткарып калгандыгы үчүн бүгүн 21 январда Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин сууга чөккөндөрдү куткаргандыгы үчүн медали менен сыйланды. Күнүмдө эле жумуштан келеткан жө каналды бойлоп жакында. Анан бир аял, орус аял кыйкырып калды. Там ребенок упал. Ан карасам, метр, 20 метрде бар экен аралыгыч. Ан жүгүрүп бардым, бала көрүнбөйт. Велосипедин көрүп калдым. Суунун үстүндө турган велосипедин. Ан велосипедке жакын кирип бардым, уже бала суунун астында экен. Ан кирип эле алып чыктым баланы. Баланы алып чыктым. Дем ала албайт. Эчтеке кыла албайт. Суудан чыкканда мамасы келип калды. Мамасына карматтым. Мамасы да өзүн жоготуп койду, эчтеке кыла албайт. Ан кайра алып, тиземе жаткызып, искусственный дыхание кылдым. Көкүрөгүмдү куладым, аркасын суу чыкты кичине. Суу кан аралаш суу чыкты. Анан бала ыйлады. Ыйлагандан кийин кадимкидей сүйүнүп калдым өзүм дагычы. Азыр жашайт экен значит. Эми бул баланын өмүрүн берсин. Жүзгө чыксын, өмүрүн берсин. Ооба, чындыгында Жумабек мырза болбогондо 2 жашар Абдулланын тагдыры кандай болот эле ким билет? Что даже вот не могла понять, да, как это. Я не смогла уследить за ним за какие-то 2-3 минуты это все. Бул окуя кандайча болуп кеткенин өзүм да түшүнбөй калдым. Балам Чоңчуй каналынын жээгинде ойноп жүргөн. Анан бир аз жумуштар менен үйгө кирип кеткен элем. Көп деле болгон жок. 2-3 мүнөттөн кийин эшикке чыксам, баламды суудан алып чыгып жатышыптыр. Мен дароо жетип бардым. Жумабек мырза ошол замат биринчи тез жардам көргөзүп, баламды аман сактап калды. Ал учурда өзүмдү жоготуп койгондуктан Жумабек Жороевка ыраазычылыкта билдирбептирмин. Болгону телефон номерин жазып калган элем. Но в тот момент я не могла как бы его отблагодарить. У меня было шоковое состояние. И я вот записала его данные. Сөз акырында менин бул кылган ишим эрдик эмес, жөн гана атуулдук милдетим деген Жумабек мырзага окшогон адамдар көп болсун демекчибиз.